Kaysa tapsanız? Maskanızlar yok mu? Ha, yaxşı. Hürmetli televizyonlar, jalpınızlar, assalamu aleykum. Bu men Emin Toktoshov. Globus Kipermarketi jana TMZ telekanalı 180 sekund tolboruzdu. Karantin bütüşü menen buyursa başladık dostlar. Köbü sağınıp kaldı, men dağı sağınıp kaldım. Anıqtan bardıñızdar karantinde jaqşı ötküzüp aldıñızdar dep oylayım. Hürmetli telekörüşçüler, bugünkü 180 sekund tolboruz özgöçö болот деп ойлойм. Анықтан бардыңыздар, жакшы отуруңуздар диванга, төшөккө отуруңуздар. Себеби экрандан алыстабаңыздар. Бүгүнкү оюнубузда эң күчтүү коногубузду чакырдык. Азыр мен тааныштырам. Анықтан менен болуңуздар. Кабыл жолду текшерип коюңуз, чатып азыр кетесиңер да. Коронавирус жок экен, кирерсиз. Флаг урматтуу телекөрүүчүлөр, 180 секунд долбоорубузда бүгүнкү катышуучу биздин агайыбыз, агабыз деген десек деле болот достор. Биздин эң жакшы көргөн агайыбыз Аман Ибраев, мыкты тамада ырчы агабыз Аман Ибраев. Масканыңызды киргизип коюңуз ага. Мына. Аман агабыз. Ага, атаңдашы аябай күчтүү жигитибиз азыр келе жатат. Күчтүү жигитибиз, бул жигитибиз аябай таланттуу. Мен дагы таң берем чын ачыгы. Өтө таланттуу, бүт жерден бар. Эмил Токтошов. Сен өзүң бе? Өзүм балам да. Айтып койсун мына. Бүгүн Аман агабызга атаңдаш мен болом, мага атаңдаш Аман агабыз болот. Бирок достор, бүгүнкү долбоорубуз бир аз башкача болот, өтө сонун деңгээлде болот деп ойлоп атам достор. Муну Аман ага дагы билбейт, оюндун аягында, передачанын аягында айтабыз. Андыктан алыстабаңыздар. Азыр ким биринчи баштайт, ким экинчи баштайт азыр аныктайбыз. Тыйыныр кылабыз Аман ага, кайсы 10 сомбу же биягын аласыз, кайсысын аласыз? Биягында койсуз. Мына жагын алса. Кетти достор, ким биринчи баштайт? Бир эки үч. Опа. Так, Аман ага баштай турган болду достор. Кол чабуулар Аман Ибраев. Анан мен. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин агайыбыз Аман Ибраев агабыз биринчи баштай турган болду. Дагы бир жолу эскертем, бүгүнкү оюнубуз өзгөчө болот достор. Оюндун аягында сиздерге айтам, андыктан алыстабаңыздар. Аман ага сизге ийгилик. Аман ага өткөндө жеңебиз келип ойноп кеткен, жеңебиз келип себепке байланыштуу утулуп калган кичинекей кызыбыздан. Эми Аман ага, сиз утушуңуз керек. Бири бирөөдө бирөө утуш керек. Постоянно утуп бергенде жакшы. Жакшы. Удай кааласа. Андыктан урматтуу телекөрүүчүлөр, биз баштадык. Аман ага 3 мүнөттүн ичинде 180 секундда, 15 секунд калганда сизге эскертем, 15 секунд калганда жүгүрүп 3-чү кассага келип калышыңыз керек экен. Мына, мына, 3-чү кассага келип калышыңыз керек. Бир товарды аласыз, экинчи товарды ала экен жок. Мисалы, бир суу алдыңызбы, сок алдыңызбы, пепси алган экен жок. Уже ал суусундукка кирет. Түшүнүктүү. Андыктан урматтуу телекөрүүчүлөр, 1 2 3 бардыгыбыз карантинде отура берип тажасак керек. Бизди көрүңүздөр. Баякыл 1 2 3 баякыл кетти. 243. Аха, кетти Аман ага. Аха. А? Жок, кетти, кете бер, кете. О. Тартыбыз. Так, салам алейкумдар. Не бу? 450. 450. Так, май бар. Эң соң май. Так. 450. Санап атасың аны карагыла. Аманга. Кандай ден соолуктар? Болсун бас жазып атыр. Бул карантинде кандай бул жаңылыктар болду ака? Жакшы эле отурасыздарбы? А? Аны силер. Жаң жайда чыкканда. Аманга. Мына бүгүн бошсузбу? Жок. Жана ошо эмес, тоюңуз барбы? Ошо керек турго. Акырын жумушка экен, сынып калбасын. Той бар, той бар. Той бар. Ха, той бар. Кетти. Кантра, кантра, кантра. Эй. Творог, творог, творог. Мыштап. Сметана.
Hürmetli dinleyiciler. Amanaka. Amanaka yavaş kırıklı kırıklı inerseler de alıp. Söz yok, söz yok. Amanaka gelin gelin. Vaktiniz var. Vaktiniz var. Susunup, susunup. Sok. Sok, sok, sok. Hazır yok. Yetti. Bir nemede jeñibiz Amanakaga maşınka alba kalgan da. Ошо maşınkanı albasызбы? Ha? Ana. Так, урматтуу. Урматтуу телекөрүүчүлөр. Аа. Биздин камерачы, оператор агабызга рахмат. Ar oyunda yok, ses çıkılır, çıkılır usta. Az çıkılır işte. Ne bu? Aa, bu ne geken bilem ben. Ne geken bilem. Bunu bir zamana ki gözle biliriz. Kanka, ne geken. Antiseptik. Antiseptik'e vaktimiz yok kal, atko dem. Gitti. Aa, o cidetke vaktimiz. Stop. Alın, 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 alın. Stop. Stop kıldım. Sen al atkan yerinizden top top koyun da bu alı. Stop. Hürmetli telekörüçüler. Aman ağız. 2 minut 50 sekund da bar geldi. Anıqlan hürmetli telekörüçüler. Ben bunu hoppa koydum. Mayım, oğlum, oğlum, sözlerime cevap verme koydu. Sen açık, kıyla alaksızdım oldu oydu. Anıqlan. Bizden alıksalınızlar. Кийинки катышуучу жигитти чакырабыз, красавчик, ёма красавчикти чакырабыз, эми ошонун оюнун көрөбүз. Ассалам алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүндөн баштап 180 секунд телеберүүсүнүн алфарысы мен Аман Ибраев болдум. Эми тотошту биз буюрса аз санап көрөбүз. Буга чейин канча инсанды санап көрдү, демек мени да сынады. Эми өзүң көрө эле. Анда эмесе даярсыңбы, Эмил? Урматтуу телекөрүүчүлөр, Аман ака. Ойноду табарып турат. Азыр бир азынан эсептейбиз, эми мен баштайм. Утулуп калса мен капа болбойм, утулуп калса сиз капа болбойсуз, а? Эмне капа болбойм? Эми утуш керек главный. Даярсыңбы? 1, 2, 3 кеттик. Арыкта карасам чуркаган да. Байкамайт. Сразу кымбаттан алсаң албай? Мен көрдүм жана кымбатын алгам эмне? Эмеде Эмил негизде өзү бул долбоорду ким негиздеген биринчи сенби? Ачылган, качан ачылган? Биргеликте, э? Ар дайым ушул демөөчүлүк кылган глобус турбайбы? Ооба. Турабы? Глобуска терең ыраазычылык билдиребиз. ТНТ телеканалына дагы ыраазычылык билдиребиз. Орзо до кыйналбай элесиңби? Орусунда кыйналбай элесиңби дейм? Йома бургердин канча филиалы бар э? Эл билип койгон жакшы го? Йома филиалдын орто 3 филиал бар. 4 ошондо вообще, а? А, 5-өө да? Ошондо сен бир күндө канча сом акча табасың деле? Бул күндө молодец элге. Бул жигит сомун кайрымдуулук кылды. 100 пакет ун тиңе алып. Сеники бүт эле өзүң ошо майда майда бар э? Сен мен туруп э. Буга карасам мен алгандар алдап келип алып калып эле. Мына нече а? Сенде дагы убакыт көп эле. Шашпа. Сеники эми 500 сом болду. Мына карап кой, банан. Банандын эмесин урбайсың э? Анын үчүн эмес жерди эсептейсиз. Жумуртка. Бул точно меники карап мен туруп атты. Сыр алган жоксуз да. Ошо сыр албай башым жетпей калды да. Жок, сиз алган менен мен алган экөөбүзгө тең керек нерсе табабыз. Тур, тур. Ооба. Ооба. Сиз сүт алгансыз, мен кибир алам. Ооба, анда. Эми тамаша атпайм, алай эле. Каштырабыз.
30 секундым бар. Ова. Турле ол шайткан. Сен айтпайдың ба? Так, яма. Самын ал. Дисетін алма сөйлесің. Қандай жол қалды екенсің, я? Өзің көрдің бұл сынапшы. Ба, балаға. Балаға емес, дейсің ба? Все, 10 секунд қалды. 10 секунд қалды. Стоп! Мына. 58 даже 1 секунд ашшасы менен берді бізге. Телевизорда. Бұған шейін 80 секундына қатысы шыққан ұл ежелер, ағалар, достар, инлер. Мені кешіріп қойыңыздар. Действительно, қиын ойнаған. Не ұлсын бар ұлмай. Эсептеңиз азыр мына төлөгөнчүлөр кимдике үчүн сомго жакын ошол утат. Мен утуп калдым, бирок заранее эле айтайын. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ТМЖ телеканалы жана Глобус гипермаркети бүгүн оюнда Аман Ибраев жана Эмин Токтошов мен Аман Ибраевдин алган товарларын эсептейбиз. Заранее құттықтап қойын Аманыңыздан. Неге? Мүмкін ұтыласыз деп отырмын. Ұтылған сөз қалып жатыр. Кетті. Аманыңызға керек деген жоқ бұл? Бұл бағана ғана керек болды ма? Бағана ғана керек, бірақ. Ата мындай VIP неме да? Так, 179 сом. Апайтан сондай ғой. 628 сом. Zaten. 656. 700. 700. Normal getirdin. 754. Ровно 3000 oldu. 3000 ровно oldu. 981 normal. 1600. Tam da ala koydun be. 1129. 1500 cent ha? 1600 cent olup geldi. 1500 cent olup geldi. Uy! Uy! Ne kadar? Ha, bu arzan da. 1370 cent. Normal mi? 410 volt. Ha, 400. 403. Umut lan. Ekosistem geçiyor. 1400. Ya bende ne mi var da bana? Ne mi ne? Ha, Britva var da Britva. Yes. 1656. Yes. 1080. Нормально. Ровно вот фуза, ровно вот готово. 2360. Ох, эс чашып кетти, эс чашып ашып кетти. Аш бушун бекер алдым менчи. 2451. Ушун мен бекер алып турмун да. Алган жерде жакчап. Ай, я там ашып кетти. Ашып кетти айттым, ашып кетти дедим. Айттым 3100. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Аманыңыздан 3100 ровно болду. Карточкасы бар экен Аманыңыздан. Карточка колдонам деп колдоно турган болду карточканы. Карточканы бар. Ровно 100 алып калачам да. 3000. Неге? Ушу 20 сом эле кетип калат экен. Телефон мененчи? Екі теңгеге. Кіре. Қапа олай, заманыңға 3080 сом болды. Мен айтайын ба, мен мұны ақырында мұны ала қойдым да. Ошыл дедағы мұна коронавирус моделі да, үшін естей қойдым да. Үшін естей сұқып ошын негіз. Жоқ, аманыңға айтыңыз. Қапа олып, жоқ. Жоқ, жоқ, конечно. 3080 сом, бірақ сіз айуай сом. 100 сом өткетті айуай сом ойнат. Емі кейінгі красавчик 100 немесін көрелі. Емілі тоқтошықсын көрелі. Достар, қан сом болды. Мен урматтуу сүйүктүү биздин телекөрүүчүлөр, Аман агабыздыкы 3080 сом болду скидка менен. Эми мен сени тааныштырайын да. 3080 зато нормально, 3000ге жакын алып келдим менчи. Эми көрөбүз. Кетти. Эмилдин канчал так экен деген. Кефир. Кетти. Бирден бериңиз. Ооба, бирден берейин. Бирден эсептейбиз. 4 сом болду. 59 сом. Буну сен кимге алганын билем, досуңа алдың да. 96. Пока нормально. 24.
Mağını beriniz. 720. Normalde. Babam sen 2 lira cip. Esip. 116. Yuh. 1167. İşte cürüğün çürük koyun. 1347. Çay. 2 mi kızım? Ay tane ma cicit sen unutup gittin pamuk. Yok yok. 1696. Sen ki başa cılba et koy. 1750. Hop. Hop. Un. 1000. Hop hop. 1860. Hop hop. Tatlar şaşı. 1923. Oh. Tam bana da hangi son ki ne? Bunların benim için 500 tane sanmış. 2110 ton. 2132. Bunları gördün gördün. Ben bunların hepsi kımatlanmamda neymiş. 2144. Sabır sabır sabır. Sen sabır mı diyorsun neydi? Tamam. 2280. Bunda şimdi yakın yakın unutma yakını. 3000'e. 2451. Hoşçakalın. Yoma krasa. Amanaka. Özü bunlaydı. Bunlar da yakın uç geldi. Eysen 2900, 2800. Yok, sizdeki 3000 rovna olguğunda siz utup gelirdiniz. 2900. 99 son olguğunda da kutu kedetiler siz. Bravo. İştetme ele koyayım. Ece, değirdim o şuan. Alak, hormatı telegörücüler. Oyunuzun, peredatça dolduruzun başında ben aytkam. Ötü sonun bugün oyunu özgeç olat degeniz. Özgeç olat dostlar. Oyunun ayağında aytan degen neyim aytayın. Amanakan bugün utulup kaldı sevgi baylanıştı. Utulup kaldım, ben utulup aldım dostum. 80 son mu desin? 80 son mu utulup kaldım. Birok, urmatlı telegörüşler, özünüzler de gördünüzler, özünüzler de bardı bu sayı kıyınçılıkta yaşar. Ötközdük, karantinde ayağı köp kıynalgandar boldu. Amanaka ekobuz, karantinde, açıgın aytalı, karantinde video oturgan jokpuz. Amanaka, işi kılsa degile baldarız dağı, opşi, dostlarız, karındaş, ejeleriz dağı video oturbay. Жардамга муктаж үйлөлөргө жардам берип аттык карантин. Бүгүн урматтуу төлөгөрчүлөр ушу алган товарларыбызды, мына Аманыканын алган товары 380 сом, меники 2600 сом. 2450 сом. Ушул алган товарыбызды Ош шаарында Элим Барсыңбы кайрымдуулук фондунун башчысы Хусейн Байкебизди чакырдык. Ошол Байкебизден тизмелерди алдык. Эки муктаж үйлөнү, бала чакасы көп муктаж үйлөгө ушул алган товарыбызды Globus гипермаркеті жана TMJ телеканалы ошол үйбүлөгө апарып бере турган болду достор. Андыктан биз менен болуңуздар. Азыр биз ушул товарларды салып, ошол муктаж үйбүлөгө жеткизип беребиз. Так, урматтуу телегөрүүчүлөр, Аманаканыкы 3 пакетине 1 мүшө күн болду, 10 килограмм мүшө. Меники да ошондой болду. Кетип атабыз достор. Мен көрөк алып, көрөк мындай алайын дедим да, кайрылып кошсун. Урматтуу төлөгөрчүлөр, Ош шаарында Новокатский подъём деген жер бар, ошо жерде общежитиеде. Бир эжекебиз 6 баласы менен квартирада жашайт экен. Муктаж үй бүлө достор. Мына 3 пакет жана 10 килограмм ун алып кирип кетебиз. Азыр эженин колуна тапшырып беребиз. Дагы бир жолу айтайын. Globus гипермаркети TMJ телеканалдын атынан жана ошо катышкан Аман жана менин атыман апамдын атынан дейдик. Çete de şeytan. Gel.
Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, биз айткан нерсебизди эженин үйүнө алып келдик. Мына эженин үйүндөбүз азыр. Эжекем 6 бала чакасы бар экен. Эжеке салмаспы? Мол пакет 3 пакет жана 10 килограмм ун эжеке. Globus гипермаркетин билесиз, Globus гипермаркетин атынан жана TMG телеканалынын атынан 180 секунд деген долбоорубуз бар. Ошол 180 секунд долбоорунда Тамада Аман Ибраев жана мен экөөбүз катышып, ойноп ушул нерсени утуп, ушуну сизге алып келип берип атабыз эжеке. Ушул үйдө эле алтообуңуздар жашайсыздар да. Балам бар да. Азыр 6 тек ушул жерде, ушул бир комнатада жашайбыз, квартирадамын. Притом квартирадасыз. Канча сом квартирадасыз эже? Мен төлөй албай калам. Пособие менен жашайм. Пособие жетпей калды. Элим бар экен, жортум бар экен. Ооба. Элим барсың фондунда тизмиңиз бар экен, ошого сиздин тизмиңизди алып биз бияка айтканбыз. Бала чакасы көп, муктаж үй бүлө дедик. Ошого сизге алып келдик эжеке. Мына урматтуу телекөрүүчүлөр, эжекебиз 6 бала чакасы менен жашайт экен. Ушундай кичинекей үйдө бирдом 2000 сом экен, квартирада экен. Мүмкүн ушул видеону көрүп эжекебизге дагы жардам берем деген агалар, эжелерибиз чыгып калар. Келсеңиздер болот, жардам берсеңиздер болот достор. Жардам бирибизге берели. Ошол достор. Алып келдик урматтуу телекөрүүчүлөр. Сиздерге чоң рахмат. Эжеке, эч качан кыжалат болбоң. Эжеге кызыгып болгонсуз, буюрса баары жакшы болот. Мону жакшы отуруп, бөлүшүп, балдарыңызга берип, тамак пышырып. Ооба. Балдарыңызды чакырыңыз эжеке. Ошо, тынч болуңуз эже, аман болуңуз. Жок, орозобуз эже, орозобуз, орозо, орозобуз эже, рахмат чоң. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биринчи үй бүлөгө алып келдик, эми экинчи үй бүлөгө алып келатабыз. Орск райондогу 12 этажкадагы үй бүлөгө алып келатабыз. 5-нчи этажда жашайт экен. Улан кеттик. Асба. Менин атым Эмиль. Кубаныч. ТНЖ деген телеканалдын директору. Хусейн байкен таанысыз. Биз, ооба, мына 3 пакет жана 10 килограмм ун алып келдик. Globus гипермаркетин билесиз. Ошо Globus гипермаркетинен жана ТМЖ телеканалынын атынан сизге ушул пакеттерди алып келип атабыз. Биздин 180 секунд деген долбоор бар, ошо долбоордон ойноп ушуну алып келип атабыз сизге. Сизден мурун дагы бирөөгө алып келип бердик, азыр сизге да алып келип атабыз. Ошону кичине болсо дагы алып, кичине эме кылып коесуз. Эми аз болсо да көптөй болуңуздар. Ошо. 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 Ош